Ушул өзүбүздүн федерациябыз жакшы сыйлыктарды тартуулады Азия чемпионатынан кийин. Ушул өзүнүн дагы белектерин берди федерациянын. Анан ушул Кант шаарындагы эл аралык Азия университеттеринин атынан дагы жакшы сыйлыктар тартуулады. Биздин ушул азыркы, негизи азыр ушул спорт тармагына аябай жакшы көңүл бурулуп атат десем болот. Биздин ушул президентибиз Садыр Нуркожоевич жана ушул федерациянын президенти Эркин Тентишевичке терең ыраазычылык билдиребиз жана ошонун мүчөлөрүнө, баарына Аллах ыраазы болсун. Силерге буга чейин акчалай сыйлык, андан сырткары дүйнө чемпиону болгондо кандай сыйлыктар алдыңыз? Дүйнөдөн үчүнчү болгондо мен былтыр болуп калды, ошондо мага машина белек кылышкан биздин федерация. Мага эле эмес, ушул медаль алып келген баардык спортсмендерге ар бирине бирден машина беришкен. Ошол федерациядан атайын бөлүндү силерге машина деп. Бул Эркин Сатканбаевичтин эмгеги деп, президентибиздин эмгеги деп мындай баса белгилеп айтса жаңылышпайбыз. Жаңылышпайт экенсиздер да. Башка мамлекеттин ошо спортсмендеринин жашоолорун көрдүңөрбү таанышып? Алардыкы деле биз көп деле кызыгып сурабайт экенбиз, бирок биздин ушул мындай стипендия дейбиз го, ошол стипендияны жана башка нерселерди айтсак, таң калышат, жакшы неме кылышат. Силерде көп көңүл бурат экен, ушундай экен деп. Мына биздин кошуна өлкөлөрүбүз, биздин Азия эл аралык университеттин президенти Эркин Саткынбаевичке терең ыраазычылык жана ошондой эле ушу биздин федерациябыздын президенти да Эркин Саткынбаевич, терең ыраазычылык билдиребиз сизге. Аллах ыраазы болсун, азыркы учурда жакшы колдоолорду көрсөтүп келатасыз. Сизге ден соолук, узун өмүр, көп жашаңыз. Ооба, туура.